Assalamu alaikum ardaqtuu mekendeşter, Tezkavar kanalının kuyormandarı, salamatsızdar mı? Amansızdar mı? Tezkavar kanalı Borbor kala Bişkek'te jürüt. Buyursa biz sizlerge bul çıgarılışta sizler kütkün özgöçü malımatı tartuulaybız. Biz hazır Bişkek'tegi Çıngız Aytmatov prospektisinin 91. daregende turabız. Taktap aytkanda Bişkek'tegi Akkeme meymankanasının janında. Buyursa sizlerge bul çıgarılışta Bişkek'tegi aldıngı jana işenimdüü kuruluş kampaniyalardın biri bolgon Asma kuruluş kampaniyasının işmerdüülügü boyunca malumat beribiz. Dal uşul dareke kelseňizder Çıngız Aytmatov prospektisinin 91. daregindegi mına uşul köp kabat üydün birinci kabatında aylampanın janında Akkeme meymankanasının janında Asma kuruluş kampaniyasının satuu bölümü jaygaşkan. Biz sizlerge Asma kuruluş kampaniyası Bişkek'teki kaysı dereklerge köp kovat üylördü kurup çatat, kanday kurup çatat, batirlerdin bağısı kançadan bolup çatat, rasroçkası barbı, jokbu, batirler kaçan dayar bolut. Büt malumatlardı bilip ereli dep Asma kuruluş kampaniyasının uşul dereklerge satuu bölümüne geldik. Andıktan nazar salıp durunuzlar. Aranızlarda Bişkek'ten elitalık köp kovat üylördün batir satıp aluunu plandap jatkandar bolsa kerek. Nazar salıp turuňyzdar, köňül burup turuňyzdar. Sizler menen çogu kirebiz. Bismillahirrahmanirrahim. Salamatsızbı? Salamatsızbı. Kandaysız? Jakşy. Men atym Atakul, Tezkavar degen kanaldan geldim. Malumat alışım kerek ele. Satuu bölümüne kirsem bolobu? Ooba. Kayagynda, uşul jaktabı? Eger ruhsat berseňiz, men Asmar kuruluş kampaniýasynyň satuu bölümüne kirip baratam. Biz menen çogu bolunuzlar, maga okşap kirip geleriňizler. Salamatsızlar. Kandaysızlar? Men atım Atakul. Tezkavar degen kanaldan geldim. Jakşy, jakşy. Malumat alışım kerek ele da. Men atım Sanjar, satuu bölümünün adisi bolam. Atakul Bayke. Abdan Kuanıştan kelimiz. Siz malumat siz beres ha? Sanjar Bayke. Biz beres. Biz Sokoyus köçögünü baylanışkamız. Oo. Siz menen. Anda jakşy eken. Mına uşul jerden malumatty büt beres ha, buyursa. Tura. Jakşy. Emneden baştarsak eken? Aytyňyzçy. Atakul Bayke, eng birinji men Turak jaýdyn özüm menen tanıştırıp keteyin. Turak jaýdyn aty Amanat. Amanat Turak Çay Kompleksi, he? Amanat Turak Çay Kompleksi, tura. Sonun uygu, kança kavat bol? Bu 10 etaj, 10 kavatlı uygu bol. Kaysı darekte kurulup jatat? Klas, komfort. Salınıp jatkan daregi Chimkentski Ruskola köçülörünün kesilişinde Orientirovichna Oş Pazar jakta bolup kalat. Taktap aytkanda Chimkentskaya 28. Oş Pazarga jakın turbay ba? Oş Pazarga jakın, tura. Oş Pazarga jakın jerde dal ошол даректе курулуп жаткан үй экен. Бул 10 кабаттуу комфорт класста курулуп жаткан үй экен. Айтыңызчы, Санжар мырза, Асма курулуш компаниясынын аты мага табышмак болуп жатты да. Асма деген эмне түшүндүрөт? Компания жөнүндө айтып кетсем, Атакул Байке, Асма деген сөз өзү негизи араб тилинен алынганда өйдө бийик, жогору турган нерсе дегенди түшүндүрөт да. Биз ошол атты тандап, биз дагы жогорку деңгээлге жетели, бийик деңгээлге жетели деген максат менен ушул атты тандап, ушул атты койдук. Койдуңуздар. Койдук. Өтө сонун. Анан Турак Чай жөнүндө айтып кетсем, биз негизи өзүбүз буга чейин как подрядная организация катары көптөгөн объектилерди салганбыз. Алардын эң мындай эми элге таанымал Бишкек шаарында жайгашкан элге таанымал объектилерин айтып кетсем, бул Цум 2, жаңы салынган Цум. Цум 2-ни силер салдыңар беле? Как тура, как генподрядчик катары биз салып бергенбиз. Дагы көптөгөн объектилер бар. Мен эми элге таанымалдарын эле айтып атам да. Анан эми өзүбүз элге өзүбүз өзүбүздүн жеке адеме сатуу бөлүмүн түзүп, өзүбүз салып, өзүбүз саталы дагы элге тартуулайлык деген максат менен эми ишке кириштик десек болот. Өтө жакшы. Эми Турак Чай комплексине келели. Турак Чай комплекси жөнүндө айтып кетсем, ата Аманат жана башында айтып кеткендей 10 этаждан болот, 10 кабаттуу батир болот. Биринчи этажы коммерческий помещениялар болот. Башкача айтканда магазин, аптека, жолсо жана сулуулук салону ушул сыяктуу помещениялар болот. Анан экинчи этаждан 10-чу этажга чейин уже жилой помещениялар кетет. Жилой болот. Үй өзү 3 подъезддин турат. 3 подъезд. 3 подъезддин. Ага. 1 бөлмөлүү батирлер, 2 бөлмөлүү, 3 бөлмөлүү батирлерден болуп бөлүнөт. Коммуникациялардын баары тең. Центральный, отопление, газ, водоснабжение полный центральный болот.
дагы биздин бир чоң плюсубуз деп айтсам болот, бул ошо биз салып аткан территориянын бизде кызыл китеби бар. Башкача айтканда биз ушул участокко ээбиз да, собственник. Ээсиздер. Ээсиздер, ооба. Негизи азыр элде анча-мынча курулуш компанияларга болгон ишеним аз болуп калды да. Кээ бир курулуш компаниялары кызыл китеби жок эле үй салып атат деген айынкептер бар. А сиздердики бүт документальный. Биздики бүт документальный, кааласаңыздар көрсөтөбүз. Көрсөтөсүздөр. Абдан жакшы. Демек ишенимдүү. Ишенимдүү. Анан турак жай жөнүндө айтып кетсем, эң биринчи кардарлар эмнени менен кызыктырып, эмнени сурайт? Эң биринчи үйдүн сапатын. Мен сапаты жөнүндө айтып кетсем, сапаты эң жогорку деңгээлдеги курулуш каражаттары менен салынат. Ал жөнүндө дагы толук маалымат беребиз аз бир аздан кийин. Анан турак жай жөнүндө айтсам, бул жана башында айтып кеткендей 3 подъезден турат. Биринчи этажы коммерческий помещениялар, подземная парковкасы каралган, гостевая парковкасы каралган. Аны бияк жактан көрсөңүздөр болот. Аркасындабы? Аркасында. Мисалы эми үйгө конок келип калса, же болбосо ушундай ар кандай, негизи азыр Бишкекте бизде өзүңүздөр белгилүү болгондой парковка маселеси өтө орчундуу маселе болуп турат да. Биз ал жагын да караштырганбыз. Гостевая парковка анан детская подземная парковкасы да каралган. Өтө сонун. Подземный парковка кайерде? Мына жактан кирет окшойт, а? Подвалга түшүп кетет да ылдыйга. Мынакей, бул Чимкентский көчөсүнүн кесилиши, анан мына бул жеринде короо жайга кирген. Основной вход ал жер. Дарбазасы бар. Анан дворго кирген, бул жагынан дагы кирет. Арка сыяктуу. Арка сыяктуу экен да? Ушул жактан да киргенге. Канча квартира бар эми? 1, 2, 3 бөлмөлүү квартиралар, батирлер бар экен. Бардык турак жай, жалпы турак жайды алганда, турак жайда 117 квартира каралган. Бир бөлмөлүү, эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү. Квадрат метрлери дагы ар кандай? Ар түрдүү. Ар түрдүү. Мисалы, бир бөлмөлүү батирлер 34 квадраттан 46 квадрат метрге чейин. Эки бөлмөлүү 51 квадраттан 69 квадратка чейин, анан 3 бөлмөлүү 102 квадрат. 102 квадрат. Эң чоң ошол 102 квадрат. Эң чоңу 102, туура. Абдан жакшы. Туура. Анан сонун. Дагы айтып кеттим, коммуникациялар маркетинг централ. Негизи биз бул биринчи эми жеке өзүбүздүн сатуу бөлүмүн түзүп, эң биринчи салып аткан эң алгачкы объектилерибиздин бири болуп саналат. Бул биз бул объектини мындай социальный проект катары көбүнчө ошол жака багыт алып салып аткандагыбызда, себеп дегенде азыр өзүңүздөргө белгилүү болгондой Бишкек шаары чоңоюп атат. Бишкектин калкынын саны өсүп атат. Батир алабыз деген адамдардын саны дагы өтө көп. Бирок тилекке каршы алганга немеси бар, желаниясы бар, мүмкүнчүлүгү жетпейт, бир аз жетпеген дер көп да. Көп. Биз ошого ылайыктап муну ошол мындай социальный эме проект катары кичине арзаныраак, анан шарты дагы мындай жеңилирээк, жеңилирээк шарт менен бердик. Демек элдин чөнтөгүнө ылайык. Туура, туура. Эл каалагандай. Туура, туура, ооба. Өтө жакшы. Туура. Анан айтып кетсем, биз жаңы жылга чейин акция кылганбыз. 36 айга без первоначально баштапкы төлөмсүз 36 айга узартып төлөө мүмкүнчүлүгү менен батир алганга депчи. Биз бул акция менен 10 батирди элге тартууладык. Муну менен дагы токтолуп калбайбыз. Дагы алдыда дагы ушундай сыяктуу акцияларды, ушундай сыяктуу мүмкүнчүлүктөрдү элге тартуулап турабыз. Азыр бул жөнүндө биздин маркетологдор карап неме кылып атат? Пландап атат. Пландап атат. Жакын арада дагы акция тууралуу элге жар салабыз. Эң жакшы. Эми акчасына келеличи, баасы 1 метр квадрат канчадан сатылып атат? Эгер наличка десеңиздер $500, эгер узартып төлөө мүмкүнчүлүгүнө узартып төлөйбүз десеңиздер анда $550. $550. Нак төлөй турган болсо $500. $500, туура, $500. А рассрочкасы кандай болот? Рассрочка азыр мен жана айтып кетпедимби? 36 айга каралган жаңы жылга чейин ушундай акция болчу деп, азыр кайра жаңы жылдан кийин биз 24 ай акция кылып эме рассрочка кылып атабыз, узартып төлөө 24 ай. Бирок дагы бир жолу баса берип айтып кетейин, биз дагы акциянын шарттарын азыр карап атат. Балким 36 ай боюнча калтырабызбы, же балким 24 ай кылып туруп, бирок баасын дагы может быть кичине ылдыйраак кылабызбы. Иши кылып мен дагы бир жолу баса берип айтып кетейин, бул социальный проект. Социальный проект. Социальный проект. Өтө жакшы. Мындай батир алганга
желание сайбай чоң, бирок мүмкүнчүлүгү жетпей аткан адамдарга ылайыктап салып атабыз. Өтө жакшы. Урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү, мекендештер, мына сатуу бөлүмүнүн адиси Санжар Мырза өзгөчө белгилеп өттү. Демек, Асма курулуш компаниясы бул үйлөрдү социальный проект катары элдин чөнтөгүнө ылайыкташтырып, сиздердин көңүлүңүздөрдөгүдөй каалооңуздардагыдай үйдү куруп жатыптыр. Баасы дагы сиздердин каалооңуздарга ылайык. Андыктан социальный проект менен салынып аткан бул үйлөрдөн батир алганга аракет кылыңыздар. Дал ушул аманат турак жай комплексинин тургуну болсоңуздар, Ош базарга жакын жерде жайгашыптыр. Центр базарга дагы инфраструктурасы дагы жакшы жерде жайгашкандыгын эске алыңыздар. Биз бул үйдү сыртынан көрдүк. Бул үйдүн сырты эмне менен жасалат? Сырты фасад. Ал жөнүндө азыр тактан эмелерди көрсөтүп толугураак маалымат берем. Мында азыр кыскача айтып кетейин. Фасад травертин. Үй өзү негизи, каркас железобетонный монолит болот. Анан стеналары кирпич. Кирпичтен болот. Алардын сапаты өтө жогорку деңгээлде, эң жакшы, эң мындайча айтканда ишенимдүү производительдер менен келишимдерди түзгөнбүз. Буюрса, ошолордун курулуш каражаттарын колдонуп, биз эң сапаттуу баса белгилеп айтып кетейин, сапаты жагынан өтө жогорку деңгээлдеги батир салабыз. Саласыздар. Өтө жакшы. Демек, сырткы фасад травертин, жидкий травертин менен жасалат. Туура. Өтө жакшы. Мынал жерде адашпасам курулуш материалдары да турат. Мына ушуларды колдоносуздар го менимче? Кыскача немелерди алып келдик. Биринчи кирпич жөнүндө токтолуп кетсе, мына бул кирпичти өзүңүздөр көрүп тургандай, марка 100 деп коет. Бул Беловодск кирпичтин заводунан, ал ошол завод менен келишим түзгөнбүз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мына кирпичтин 18 тешиги бар. 18 тешиги бар, туура. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул эң биринчиден жылуулукту кармайт. Экинчиден бул шум изоляция деп коет. Мындайча айтканда, бир бөлмөдө бөлүп турган болуп аткан ызы-чуулар, шумдар азыр көп. Үйлөрдө ушундай проблемалар да. Бул болсо ошолорду тосот. Тосот да. Мындай жакшы надежныйраак тосот десем. Надежныйраак. Демек бул кирпич болду. Бул кирпич. Анан фасад жөнүндө айтып кетсем, мынакей бул жидкий травертин. Биринчи, экинчи этажы травертин болот. Эми үчүнчү этаждан жогорку 10-нчу этажга чейин жидкий травертин болот. Жидкий травертин. Мынакей. Анан фасадтын албетте эң көп үйдүн сырты жылуулана турбайбы? Үйдүн сырты жылуулана турган эң алгачкы маселелердин бири мынакей. Бул базалит ушундай эки слой менен жылууланат. Жылууланат. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Анан терезеси жөнүндө айтып кетсем, биз дагы да ушул фирма менен келишим түзгөнбүз. Кюниг деген фирма. Сапаты жагынан бул пластиковый терезе. Сапаты жагынан өтө жогорку деңгээлдеги азыркы учурда биздин рынокто эң жогорку деңгээлдеги терезелердин бири болуп саналат. Канча камера бул? 5 камерный. 5 камерный. 5 камерный деп коет. 5 камерный. Мына караңыздарчы. Мен муну белгилеп өтөйүн. Бул Декюник негизи германский технология менен чыгарылган алдыңкы сапаттуу курулуш материалы болуп саналат. 5 камерный пластик терезелери коюлуп берилет экен. Бул курулуш материалдары болду. Андан сырткары бетонду каяктан аласыздар? Кандай бетондорду колдоносуздар? Бетон азыркы учурда биз 3 бетон чыгарган завод менен келишим түзгөнбүз. Башкача айтканда бетон жактан мындай маселе болбойт. Токтоп калды же түгөнүп калды деген андай эч кандай маселе болбойт. Маселе болбойт. Маселе болбойт. Арматурачы? Арматура болсо Челябинскиден, Челябинск завод деген ошол жактан заказ кылганбыз. Поставка ошол жерден болот. Ошол жерден болот. Российский арматура башкача айтканда. Демек, өзүңүздөр билесиздер, Челябинск арматурный заводтун сапаты жагынан азыркы учурда эң алдыда алдыңкы производителдердин бири. Асма курулуш компаниясы куруп жаткан Аманат турак жай комплексин сиз картадан көрсөтүп бере аласызбы азыр? Менимче бул китебиңиздерде болсо керек, э? Китебибизде бар, туура айтасыз. Мына ушундай болот экен. Мына караңыздар, үйдүн 3D сүрөттөрү, короосу, мына ал картасы экен, э? Бул болсо картасы. Бул генплан боюнча. Чимкентский көчөсү, биякта Рысколова көчөлөрү, Рысколова көчөсү жайгашкан. Бул жерде болсо Чуйский көчөсү жайгашкан. Бияк Фучка. Фучик.
Бул жерде мен мындай ориентировка үчүн айтайын, бул жерде Ленинский акимият бар. Бул жакта Ош базары жайгашкан. Ушул квадрат менен тапсаңыздар болот. Каласаңыздар, каласаңыздар, эгер кызыккан болсоңуздар, өзүңүздөр деле барып ошол жердеги объектти көрсө болот. Объектни жүрүп аткан жумушту көрсөңүздөр болот. Азыр эмне? Котлован казылды. Азыр котлован казылып бүттү. Котлован уже толук казылып бүттү десем болот. Эми уже котлованын жанагы подбетонниктери куюлуп, ошол калган жумуштары уланат. Ошого уланып атат, азыр ошолорго кам көрүлүп атат. А бул жерде мектептер барбы? Мектеп, бала бакча, мечит дегендей. Мектеп, бала бакчалардын баары тең бар. Мен ушул мектеп жөнүндө айтып кетейин. Ушул биз салып аткан үйдүн турак жайдын маңдайында эле 31-чи мектеп гимназия жайгашкан. Жолдун наркы бетинде эле бир аралыгы канча, бир 20-30 метр эле болуш керек. Мектептин жанында боло турбайбы? Мектептин жанында эмес, мектептин түбүндө. Бала чакага өтө ыңгайлуу. Бала бакча бар. Мечит десеңиз, мечит бар. Анан эми элдерге эң керектүү нерселер эмне? Ошол мектеп, жашоочуларга мектеп, бала бакча, анан больница. Больница. Поликлиника, больница. Бүт баары жакын. Базардан баштап поликлиникага чейин. Туура. Транспортто маселе жок. Транспортный развязкасы болсо, эми Бишкекте болгон маршруткалардын баары тең, болгон маршруттук каттамдардын баары тең Ош базар аркылуу өтөт болуш керек. Жолдун жанында эле каалаган жериңизге, каалаган маршруткаңызга отурсаңыздар болот. Өтө жакшы. Мен сизге терең ыраазычылык билдирем. Менин баардык суроолорума мындай чайнап жооп берип атасыз да. Өтө жакшы. Жакшы түшүндүрүп бердиңиз. Аманат турак жай комплексинде 117 батир болсо, канчоосу сатылды, канчоосу калды? Жетишебизби алганга? Жетишесиздер. Эми алып алабыз деп келген кардарларыбызга биз ар дайым батир таап беребиз. Канча батир сатылып кетти азыр? Азыркы учурда 30'dan aşık batır satıldı. 30'dan aşık. 30'dan aşık batır satıldı. Ben taksanın nemeden karab ayıp berem, 30'dan aşık batır. 30'dan aşığın batır уже satılıp кетти. Уже satıldı. Социальный проект болгондуктан элдер көбү мындай жабышып атат окшойт, менимче. Туура. Россиядан байланышып келеге. Ушул сурооңузга жооп берип кетейин. Кардарларыбыздын басымдуу көпчүлүгү бул чет жакта иштеп жүргөн биздин жарандарыбыз. Мисалы Россияда аларга өтө жакшы шарт болуп атат. Себеп дегенде бул үйдүн бүтүшү өзү 24 айда бүтөт. 2021 жылдын акыркы айында, декабрь айларында. Тез бүтөт турбайбы? Бүтөт. 2021 жылдын. Биздин кардарларыбыз эмне себептен басымдуу бөлүгү чет жакта? Себеп дегенде аларга алганда ыңгайлуу болуп атат. Ал жакта иштеп биз тапкан акчабызды ушундай батирге жумшап туралык, төлөп туралык ай сайынкы төлөмүн. Анан биз келгенде үй дагы бүтүп калат экен, төлөмүбүз да бүтүп калат экен деп ошондой максат менен алып атат. Ал эгер кантип Россия жакта жүрүп кантип алабыз десеңиздер, ал жагынан эч камсынабаңыздар. Себеп дегенде онлайн договор түзсөк болот, же болбосо биякта өзүңүздөрдүн ишеничтүү бир адамыңыздарды, балким уулуңуздар болобу, же досторуңуз болобу, же ата энеңиз болобу, же ушул бир жакын туугандарыңыз болобу, сиздин атыңыздан келип договор түзүп коет. Болду. Кийин үй турак жай бүтүп, аны техпаспортун алып, аны оформлять этип атканда ал сиздин атыңызга оформлять этилет. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Бул жагынан эч кандай маселе болбойт да? Маселе болбойт. Эми дагы бир эки суроо да. Эгерде биз 500-550 доллардан төлөп, бул жерден батир сатып ала турган болсок, ичине кирелечи, квартиранын ичинде эмнелерин бүтүп бересиздер? Карашмак болобу? Биз алгач подъезддан баштайлы. Подъездди полный 100% отделкасы менен кылып беребиз, лифтти коюп беребиз. Лифт жөнүндө айтып кетсем, лифт грузопассажирский болот, башкача айтканда жүк көтөрүмдүгү оорураак болот. Hyundai маркасы, корейский. Корейский. Анан батирдин ичине кире турган болсок, биз ичи кара шубак болот, черновая отделкада под полустяжка болот, сантехникасын тартып келип беребиз. Бардык трубаларын алып келип беребиз. Отоплениянын трубаларын тартып келип беребиз. Анан терезесин коюп бересиз. Терезесин сөзсүз коюлат. Анан сырткы наружный эшик, бронированный эшик коюлат. Анан электричество монтажын жасап бересиз. Ооба, монтаж кылып беребиз. Демек отделка иши эле калат. Отделка иши эле калат. Отделка ишин өзүңүздөр жасайсыздар. Бирок эгер жок, бизге толук бүтүрүп бергиле десеңиздер, эгер ошондой каалоо болсо, үстүнө бирке акча кошулат, аны эсептейбиз. Аны да түрү болот. Себеп дегенде эконом, кымбатырагы, орточосу, экономбу,
Ошон баасын келиштирип, биз уже сизге күлүштү тапшырганда, сиз кириңиле жашагыдай кылып дагы шарт түшсөк болот. Болот. Сүйлөшсөк болот. Алда каралган. Өтө жакшы. Ошон үчүн социалдык проект экен. Туура. Эми аманаттан башка жагын өтөлү. Аманаттан башка турак жай комплексин пландаштырып жатасыздарбы? Алдыда, алдыда проектлер өтө көп. Ага. Алдыда өтө көп проектлер бар. Эми мен эң жакынкы ушул айларда ишке ашчу проектлерден баштайын. Бул Муса Жалилов Будённый көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан жетиген турак жайы. Турак жай жөнүндө айтып кетсем, бул жети кабаттуу үй болот. Жети кабаттуу үй. Жети кабаттуу үй. Мунун классы дагы комфорт класстагы үй болот. Биринчи этажы белки аманаттыкындай эле коммерческий помещениялар болот. Экинчи этаждан жетинчи этажга чейин жилой помещение. Жилой болот. Бул тип клубный дом деп коет. Клубный дом. Клубный дом. Сонун болот турбайбы? Мунун бүтүш убактысы аманатка караганда тезирээк бүтөт. Тезирээк. Себеп дегенде бул көлөмү жагынан кичирээк, анан жети этаж болот. Жети этаж болот. Эки подъездный болот. Бул жерде да баалары ошондой эле? Бул жерде баалары же өзгөрөбү? Бул жерде баалары эгер наличка десеңиздер $550, рассрочкага $600. Бирок мен дагы баса белгилеп айтып кетейин, биз как социальный проект катары кылып аткандыктан биз буга дагы кандайдыр бир акцияны кое беребиз. Коюп бересиздер. Азыр ал жөнүндө сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Азыр ал жөнүндө биздин маркетологдор кеңешип атышат. Бул жөнүндө да сөзсүз түрдө акция болот. Сөзсүз түрдө. Бирок мен азырынча айта албайм кандай акция экен, бирок сөзсүз түрдө акция болот. Балким 36 айга болобу, балким баасы жагынан бирке арзаныраак болобу, бирок сөзсүз болот. Сөзсүз болот. Сөзсүз болот. Бул турак жай жөнүндө айтып кетсем, бунун салынып башталчу жери Муса Жалилов Будённый көчөсүнүн кесилишинде, башкача айтканда Аламидин базарынын жанында болуп калат. Дагы баса белгилеп айтып кетчү нерсе, ушул биз салынчу жерде башка бир дагы компания мындай көп кабаттуу турак жай сала элек, биз алгачкылардан болуп салабыз. Аламүдүн базарынын айланасында. Аламүдүн базарынын жанында. Түшүнүктүү. Өзүңөр жакшы билесиздер. Аламүдүн базарынын жанында негизи көп кабаттуу үйлөр али баштар элек. Туура. Анан жанында дагы мунун жанында дагы мектеп, 51-чи мектеп. Анан ошондой эле базар. Анан ошондой эле бала бакчалар, намазкана, мешиттер да каралган. Каралган. Сизге терең ыраазычылык. Эчтеке эмес Атак Кулбайке, келип туруңуз. Келип турабыз. Кардарлар Россиядан болобу, Кореядан болобу, Америка Европадан болобу, Баткен Лейлектен болобу, Ысык Көлдөн, Чаткалдан болобу, тез товардын атына чалат. Туура, айырмасы жок, айырмасы жок. Келет. Чалып туруп Атак Кулбайкенин атына чалып атам десеңиздер, биз сизди тосуп алабыз, толук маалымат беребиз. Эгер мындан да сырткары кызыктуу бир суроолоруңуз болсо, ага да жооп жооп бергенге аракет кылабыз. Мен сатуу бөлүмүнүн телефондорун экранга коюп коем. Коюп коюңуз. Атыбыз Санжар, келиңиздер, тосуп алабыз. Аман болуңуз. Колду бериңизчи. Өтө жакшы маалымат бердиңиз. Жакшы, жакшы. Сиздин келгениңизге өтө кубанычтабыз. Аман болуңуз. Урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, биз бул чыгарылышта сиздерге Кыргызстандагы алдыңкы жана ишенимдүү курулуш компаниялардын бири болгон Асма курулуш компаниясынын ишмердүүлүгү боюнча маалымат бердик. Көрүшкөнчө. Жер газ келе. Кимиси келсе да келсин. Матрахын түп кете керек. Thank you.